Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, Барпы Гиссар ютуб баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, кой сүйүүчүлөр, гиссар сүйүүчүлөр, амансыздарбы, достор? Силерге сатууга чыгып жаткан Барпынын местный гиссар солттар тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Куйрук жактарында бир катар көргөзө кетсек, куйруктары, жүндөрү да таза экен, өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек. Бойлору дагы жакшы, достор. Булардын төрт башы эки тиш, бир башы төрт тиш, бир башы алты тиш экен. Мына ушундай жакшы солук койлор. Бааларыны 21 000 сомдон аз маз кеми бар дейт. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен. Ал жагында өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр, доставкасы кандай болот ал жагындагы. Достор, бул солуктардын адреси: Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Бул агабызга байланышка чыгып сатып алыңыздар. Буюрса, кочкорду алып эле коесуздар, жазда төлүн алып эле турасыздар. Мына ушундай жакшы бир кора кылып сатып алып койсоңуздар болот. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып, бөлүшүп кетебиз. Достор, ушул видеонун аркасында эки тиш каштан цветте кочкор дагы бар, ушуну да көрсөңүздөр болот. Бою дагы жакшы экен, 90-93 экен, акчасы дагы жеңил. Ушундай жакшы уруктук кочкор. Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, гиссар сүйүүчүлөр, кочкор сүйүүчүлөр. Достор, ушул бир баш каштан кочкор сатууга чыгып жатат. Ушундай жакшы уруктук кочкор. Бул дагы местный Барпыдан чыккан кочкор экен. Эгерде бул кочкор силерге жаккан болсо, ээсинин номерин экрандын ылдый жагына калтырып кетебиз. Ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Мына дагы жакыныраактан көргөзө кетсек, каштан цвет, куйрук жактарында катар көргөзө кетсек. Достор, бул кочкорго канча сурап жатабыз? 45 000 сурап жатат экен. Ушундай жакшы уруктук кочкор. Баштарына көргөзө кетсек. Бою 90дан бийик. Бою 90-93 экен. Эгерде бул кочкор жаккан болсо, шашылыңыздар. Кыргызстан ичи доставка уюштуруп берет экен. Ал жагында сүйлөшөсүздөр. Ушундай жакшы эки тиш кочкор, достор.